725 мугалимдин башын бириктирген квалификацияны, кесиптик чеберчиликти жогорулатуу. Ош шаарындагы мектеп директорлору жана мугалимдер кесиптик чеберчилигин жогорулатканын тастыктаган сертификатка ээ болушту. Алар январь, февраль, март айларында Ош мунун квалификацияны жогорулатуу борборунда окуучуларды ЖРТга жана олимпиадага даярдоо, билим сапатын жакшыртуу боюнча 72 сааттык окуудан өтүштү. Бул демилге окуу жай менен шаардык билим берүү башкармалыгынын келишиминин негизинде ишке ашты. Окуу бөлүм башчыларын, директорлорду Ош мамлекеттик университетинин квалификациясын жогорулатуу борбору шаардык билим берүү башкармалыгы менен биргеликте түзүлгөн келишимдин негизинде окутуп, жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоонун негиздери, мектепти башкаруунун усулдары боюнча сертификат тапшыруу аземине күбө болуп отурабыз. Сертификат тапшыруу аземи 9-апрелде ОшМУда өттү. Иш чарага Ош шаар мэриясынан, окуу жайдан өкүлдөр, курста билим берген тренерлер катышты. Элина Майрамбек кызы, Бигелди Абжапаров, ОшМУ жаңылыктары.